Түзөөдө Лондон, BBC, Салматстарбы, эл аралык жана спорт жаңылыктар менен тааныштырып, Алмаз Чороев. АКШ жана Кытай жаңы соода келишимине кол койду. Кытай Улуу Жибек жолун кайрадан калыбына келтирүүнү көздөйт. Иранда президенттик шайлоонун алдында 6 талапкер теледебатка даярданууда. Алар өлкөнүн экономикалык багытын талкууга алмакчы. Үйүңүздөн анимация жасагыңыз келеби? Негизги технология жаңылыктарына апталык клик берүүбүздө токтолобуз. АКШнын президенти Дональд Трамп жакында эле кызматтан алынган Федералдык иликтөө бюросунун мурдагы жетекчисине эскертүү берди. Трамп Твиттерге Коми ортодогу сүйлөшүү эч жерде жазылып калган жокпу деп тилеши керек деп жазды. Кеп Трамп менен Коми ортосунда январда болгон жолугушуу тууралуу болушу мүмкүн. Трамптын айтуусунда ал жолугушууда Коми сизди эч ким иликтеген жок деп ишендирген. Коминин жаатташтары болсо, ал минтип айтышы мүмкүн эмес дешүүдө. Чалгындоо комитети тергөөнү улантууда. Бул эки тараптан качкан комитет. Анын төрагасы менен төрага орун басары тыгыз кызматташууда. Мен айтып жаткандай, алар маселеге өтө олуттуу маани берип карап жатышат. Комитет тергөөнү уланта берет жана Коминин кеткени ага таасир этпейт деп үмүттөнөм. Ал тапта АКШ жана Кытай жаңы соода келишимине кол койду. Вашингтондун айтымында келишим Бээжин менен соода дефицитин кыскартат. Өткөн жылы АКШ менен Кытайдын ортосундагы дефицит 350 миллиард долларды түзгөн. Жаңы келишимге ылайык, Кытай АКШнын эт азыктарына жана суюлтулган жаратылыш газына жол ачат. Ал эми АКШ Кытайдын тоокторуна чектөөнү алып салат. Ал тапта дем алыш күндөрү Бээжин шаарында 28 мамлекеттин башчысы чогулуп, Кытайдын миллиарддаган долларга тете долбоорун талкууга алышат. Бирок президент Си Цзиньпиндин бир кур, бир жол идеясына кооптонуп карагандар да бар. Кытайдын президенти өлкөсүн сиздерге деңиз аркылуу да, кургак жер аркылуу да жакындатууну көздөйт. Бул стратегия бир кур, бир жол деп аталат. Кур дегени бүтүндөй Кытай аркылуу өтүп, андан ары батышка кеткен кан жол менен темир жол. Ал эми жол дегени түштүк менен батышка кеткен деңиз багыты. Кытай байыркы сооданын жибек жолун заманга ылайыктап, бул жолдун боюндагы өлкөлөрдө инфраструктураны өнүктүрүүгө жүздөгөн миллиард доллар каражат салууну көздөйт. Жаңы порттор, жаңы куурлар, темир жолдор курулат. Бул президент Ши Цзиньпиндин саясаты. Ал ар дайым ушул тууралуу айтып, ири каражат салынарын билдирген. Ондогон долбоорлорго жарым триллион доллар жумшалат. Буга да өкмөттүк үгүт керек. Кур менен жол планы ушундай. Өлкөдөгү экономиканын өсүшү басаңдап калган соң, Кытай жаңы рынокторду издөөдө. Чет өлкөгө байланышкан эң негизги көйгөй бул кыймылдын бир тараптуу болгону. Өкмөт чет элдик фирмалардын Кытайда иштешин татаалдатып койгон. Өлкөдө калыптанып калган байлар катмарына испан виносун сатуу оңой эле болмок. Бирок бул оңой эмес. Оңой эмес. Анын үстүнө Кытай чет өлкөгө өз таасирин күчөтүү үчүн каражаттарын аябай салып жатат деген ой жок эмес. Кытайдын дүйнөдө соода кылганы жаңылык эмес. Бирок бул долбоордун масштабы үмүт берүү менен бирге соода өнөктөрүн коркутуп да жатат. Эмдиги аптада Иранда президенттик шайлоо өтөт. Буга дүйнөнүн ар бурчундагы ири компаниялар көңүл бурууда. Бийликтеги президент Хасан Рухани Ирандын базарын чет өлкөлүк инвесторлорго ачып, дүйнөдөгү ири компанияларды өлкөгө тарткан. Бирок президенттин консервативдүү көз караштагы атаандаштары бул саясатты өзгөртөбүз деп айтып келет. Шайлоонун алдындагы акыркы теледебатта экономика жана бизнес талкууга алынмакчы. 2 жыл мурун Ирандын баш калаасы Тегеран шаарынын тургундары көчөгө чыгып, майрам уюштурушкан. Ага президент Хасан Руханинин өкмөтү өзөктүк курал долбооруна чектөө киргизүүгө макул болуп, дүйнөлүк державалар санкцияларды алып салабыз деген убадасы себеп болгон. Ал учурда санкциялардын айынан Ирандын экономикасы тушалып турган. Бүгүнкү өлкөнүн экономикасы жылына 7% өсүдө. Президент Рухани чет өлкөлөр менен соода алакалар жана инвестиция келечекте өтө маанилүү болорун белгилеп келет. Иран белгилүү Total жана Shell компаниялары менен мунай жана газ тармактарында келишимге кол койгон. Тегеран Airbus жана Boeing компаниялардан учак сатып алып, Ирандагы Renault жана Peugeot унаа чыгаруучу заводдору кайрадан ишке кирген.
Бирок президенттик шайлоодогу руханинин атаандашы, консервативдүү көз караштагы Ибрахим Раиси учурда бийликтин батыш менен жакындоосу натыйжасыз болгонун белгилеп, 8 ирандыктын бири жумушсуз экенин жана бай менен кедей тургундардын ортосунда ажырым өсүп жатканын айтат. Раиси мырза экономиканы кайра бутуна тургузуу милдетин жергиликтүү компанияларга бергиси келет. Ал Иранды Кытай жана Орусия сыяктуу өлкөлөр менен соода алакаларын күчөтүүсүн каалайт. Раиси мырза жаш ирандыктарга жаңы иш орундарын түзөм деп убада берди. Бирок долбоорун кантип ишке ашырарын тактаган жок. Түз ободо BBC эми күндүн башка жаңылыктарынын тизмеги. Пакистандагы жардырууда кеминде 25 адам каза тапты. Жардыруу Пакистандын парламентинин төрагасынын орун басары Абдул Гафур Хайдарига каршы уюштурулду деп айтылууда. Ал жума намаздан кийин мечиттен чыгып, унаасы менен Мастун кыштагына бараткан. Жардырууда 30га чукул адам, анын ичинде Хайдари дагы жаракат алды. Түркиянын полициясы тинтүү иштерин жүргүзүп, мурда Стамбулдун биржасында иштеген 50 адамды камакка алды. Бул адамдардын өткөн июль айындагы ишке ашпай калган төңкөрүш аракетине байланышы бар деп айтылууда. Айрым жаңылыктарга ылайык, полиция айтылган кишилерди Фетулла Гүлендин колдоочулары иштеп чыккан жашыруун программа аркылуу таап алышкан. Эми кезек апталык клик берүүбүзгө келди, анда соңку технология жаңылыктарына токтолобуз. Германиянын илимий изилдөөчүлөрү 3 ченемдүү принтердин жардамы менен айнекти ийгиликтүү басып чыгарышты. Karlsruhe технология институтунун окумуштуулары бул усулду 2 жылдын ичинде иштеп чыгышты. Мындай ыкма менен окумуштуулар фотоаппараттарга линзалардан баштап айнек имараттарды басып чыгаруу мүмкүнчүлүгү болорун белгилешүүдө. Голливудтун деңгээлинде анимация жасагыңыз келеби? SmartSuit Pro системасынын атайын кийими жана камерасы $2,500 турат. Кымбат болгонуна карабай, сиз үйүңүздө отуруп алып анимация же видео оюндарын иштеп чыксаңыз болот. Жабдык 19 сенсорду колдонуп, ар бир кыймылыңызды туурайт. Ар бир сенсор гирометр, акселерометр жана магнитометр менен жабдылган. SmartSuit Pro кыймылыңызды борборду хабка жөнөтүп турат. Ал хаб компьютериңизге байланган. Технология тармагында иш жүргүзгөн миллиардер Элон Макстын Tesla компаниясы күндүн кубатын чогулткан чатырларына тапшырык ала баштады. Анын 1 чарчы футу $42 баалануда. Күндүн кубатын чогулткан жабдык кымбат көрүнгөнү менен, компания анын баасы мурда колдонулган жабдыктардан арзан чыгарын маалымдашууда. Элон Макс таза технологиянын ыкмаларын бириктирип, күндүн кубатын колдонуу, жеке үйдө күчтүү батареяларды орнотуу жана электр унааларга өтүү максатына жетип калды көрүнөт. Эми спорт. Манчестер Юнайтедин тренери Мориньо башкы тренер катары биринчи сезонунда Европа Лигасын утуп, Чемпиондор Лигасына жолдома алуу эң мыкты көрсөткүч болмок деп айтты. 24 майда өтчү финалда Юнайтед Стокгольм шаарында Аякс командасы менен күч сынашат. Юнайтед тарыхында Европа Лигасынан башка кубоктун баарын утуп алган. Футболду улантабыз. Челси бүгүн Уэст Бромвичти утуп алса, 13 сезондун ичинде 5-чи жолу чемпион намын алып, Манчестер Юнайтед коргон рекордко теңелет. Челсинин тренери Конте Премьер Лигадагы биринчи сезонундагы ийгилиги үчүн дүйнөдөгү эң мыкты тренерлердин бири деп аталууда. Жаңылыктардын соңунда адаттан тыш искусство тууралуу. Филиппиндин жээгинде таштандыдан кит жасалды. Себеби бул өлкө эң көп таштанды бөлүп чыгарган мамлекеттердин бири. Узундугу 15 метр болгон жасалма китти табиятты коргогон Greenpeace уюму жасады. Алар деңизге таштанды ыргытуунун кесепетин элге жеткирүү аракетин көрүүдө. Уюм 60 килограммга тете желим баштык жана бөтөлкө сыяктуу таштандыны колдонгон. Сиздер менен мен Алмаз Чороев болдум. Эфирден кайрадан жолукканча саламатта калыңыздар.